Бул жашоодо ар ким өз теңине жолугат деп коет, а менин кылганым болсо. Айтор, жыргамай. Фонддор бар го, ооруган адамдарга акча чогултканчы. Жана мен айткан кыз дагы бир кичинекей кыздын боорунбу, бөйрөгүн алмаштырыш керек экен, ошого акча чогултуп жүрөт. Бөйрөк, боорго ошончо акча керек экен. Бизге айырмасы канча? Бизге керектүү акча бар да ал кызда. Каяктан таап келдиңиз? Мешиттин жанынан, жума намаздан чыккан го. Кебетеси намаз окугандай көрүнбөйт го. Билбейм. Офисте сейф бар экен, болгон чогулган акчанын баарын ошол сейфке салат экен. Так, анда мындай кылалы: тиги Элизаны наоборот кылалы, а сен болсо дайыма эле жанында жандап жүрүп койчу. Ачык түстө кийинсеңиз, өзүңүздү жеңил сезесиз. Бүгүн сизге төрт беш адам эле акча салды. Сулууларга көбүрөөк салат да. Сулууларга эмес, жүзү жарыктарга. Эми мен кантип жүзүм жаркырат? Жылмасаңыз, жылмаюу бул боорукерликтин белгиси жана сүннөт. Биз менен чогуу бир жолдо баратып эле башка жолго секирип кетейин деп атасыңбы? Силер болбогон мелочь таап албай кыйналып атасыңар. Мен менен иштеген эмне болосуңар? Сүйгөндө эмне, жан атасы сендей баланы кыялданып атыптырбы? Акчам бараты жөнөбөңүз. Сен эркелетпегенде кимди эркелетесиң анан, сен же сендей бир күйөө баланы күтүп атыптырбы? Сен эмне, ага тием дедиң беле? Сен экөөбүздүчү алар экинчи сорттуу адам көрөт. Билесиңби эмнеге? Анткени экөөбүз уурубуз. Эмне эле жалжаңдап атасың же эмне, мага сомнение болуп атасыңбы? Эмне эле менин артыман саячып атасың же ишенбей атасыңбы? Эй, сен сейфтин кодун алып бер, болду. Бир жуманын ичинде бир код таппай койдуң. Карасаң, ай, сен айыңан бир жабыркады.